Жаңы сайт, VIP 0дө турабыз. Биз акча салып алдык, азыр бир обновить этебиз. Мынакей, балансыбыз 17 болчу, азыр 25 болду. VIP 1 алдык. Эми VIP 1дин заданиясын аткарабыз. Бул жерге кирип, бул жерди басабыз. Эки задание аткарат экенбиз. Анан бул жерди басабыз. Заданияны аткарып алдык. Эми акчаны чыгарууга коебуз. Withdraw деген жерге кирип, трон түрүндө, анан USDT түрүндө чыгарсак болот экен. Бул жерге USDT TRC20нын адресин, анан Trust Wallet кошелегуна кирип, бул жерден адрести алдым. Бул жерге адрести коем. Баардыгын жазып алдык. Эми confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Эми бул жерге кирип, акчанын чыкканын көрсөк болот. Финансы деген жерге кирип, саат 14:21 өткөндө 2 доллар 20 цент чыгардык. Биздин балансыбызга дагы азыр түшүп келди. Мына, 587 доллар бар болчу, үстүнө 2,20 доллар келип түштү. Эми бул сайттын виптери боюнча тааныштыра кетейин. 17 доллар өзү бонус берди, үстүнө 8 доллар салып, 2 доллар 20 цент чыгарып алдык. Андан кийин VIP 2 85 доллар экен, күнүнө 22 доллар 60 цент иштесек болот экен. VIP 3 1990, 195 доллар, күнүнө 59 доллар иштесек болот. VIP 4 355 доллар, күнүнө 114 доллар иштесек болот. VIP 5 695 доллар, күнүнө 228 доллар иштесек болот. Андан кийин кошумча реферальный система аркылуу иштесеңиздер болот. Бул жерден реферальный ссылкаңыздарды копировать этип аласыздар, үч уровень менен төлөп берет. Азыр биринчи уровеньден 10%, экинчи уровеньден 2, үчүнчү уровеньден 1% акча түшүп турат. Эми акчаны кандай кылып сала алабыз? Депозит деген бөлүмгө кирип, ушул жерден TRC20нын адресин копировать этип алып, ушул адреске Trust Wallet же болбосо башка крипто кошелектордон акча которуп аласыздар. Binanceтан которгонго болбойт, себеби Binanceтан 10 доллардан өйдө которуш керек. Бул жака эгерде VIP 1ди алам десеңиздер, 8 доллар которуш керек, ошон үчүн Binance болбойт. Мен бул сайтка 8 доллар салып, 2 доллар 20 цент чыгарып алдым. Иштесеңиздер болот, бирок риск бар. Риск бар экенин унутпай иштесеңиздер болот. Мен сиздерге сунушум, кредит алып же болбосо карыз алып акча салууну сунуштабайм. Ал ашыкча гана акчаңыздар болсо, салсаңыздар болот. Тынч болуңуздар.